үйдөн убактылуу жашап аткан квартира ижарадан шашылып кирип баратсам, бир киши токтотуп калды. Келишкен жакшы киши. Мен сизди бүгүн TikTok'тон көрдүм, таксыр, убакыт бериңиз. Кечиресиз, кийинчерээк болобу, мен сабакка шашып атам, Ахмат ага күтүп атат 1 сааттан бери. Жок, 2 мүнөт. Токтосом, башында билбедим, арактын чыты-чыттанып атат ар кишиден. Бирок, мына сиздин сабагыңызды көрдүм. Мени мас деп укпай сөзүмдү бөлүп таштап кетпеңиз. Мен тообо кылайын деп өкүнүп атам, мага насаат айтыңыз, мен оңолом, намазга келем. Мени жөндөн-жөн иштей дебеңиз. Менин атам адилетсиздик кылып, ал кишинин айтуусу боюнча 30 жылкымды иниме туура эмес адилетсиз берип ийиптир. Ошондон күйүп ичип кеттим. Үй бүлөлүк сыноо келип. Деп отурганда ушул атам менен мамилебизди чыңдаш керек дегенде, сизге Кудай үчүн мен туруп берем, нарынга барам сиз үчүн дедим. Нарынга барам. Күтүңүз, биз 6-күнү кечинде келебиз, базар күнү баралы, жекшемби күнү. Деп калдык. Сейит деген жакшы киши экен, номерлерин алып калдык. Анан жекшемби күнү сапардан келдик, 11-де, 12-лерге жакын. Оштон Жалал Абад аркылуу учуп келдик. Жаныбызда ыхластуу адамдар бар экен, кеттик, багымда токол зикирлер чалып, 6:30-7-де кеттик нарынга. Баягы адам арагын койгон, намазга дит буруп калган, илим алайын деп калган, аябай сонун өзгөрүш бар, жүзүнөн нур чанып калган. Көрсө баягы ушундай. Бардык нарындан. Кочкордо эме жер көчкү деген айыл экен, бир тал өспөйт, малчылык менен кылынат, абасы таза. Деңиз деңгээлинен 2800-2900 метр бийиктик турат экен. Барсак атабыздын сүйүнүп 70-ке келиптир, көз жашын айтпаңыз эми. Балам үчүн бир сөзүн таштабай келдиңиз. А болбосо ошо күнү биз бир тууган атабызга барыш керек эле көлгө. Эртең учкан атпайбызбы? Атабыздан барып кызмат кылып батасын алыш керек. Атаман уруксат сурадым, атам батасын берди, барып кел балам, мен Бишкекке өзүм келем сен үчүн деп. Тиги адам атабыз шундай жаш болот, кудуң сүйнөт. Болду, балдар мага жетишти болду. Мындан кийинки өмүрүмдү динге, намазга арнайын дейт да. Тууган, бул жерде каргыстын кылган иши анчейин маанилүү эмес. Кудай берген үчүн биз кылып атабыз. Биз эч нерсе Кудай кылдырып атат. Айтайын дегеним, мас адамбы, денесин саткан адамбы, көчөдө жатып калган адамбы, эч качан кыйынсынбаңыз. Келдиби, жүзүңүздү буруп басып кетпеңиз. Сөзүн угуп коюңуз, туруп берип коюңуз. Ким билет ошол адамдын оңолуусуна себеп болосуз. Ким билет ошол адам бир мамлекетти багып коет. Ким билет ошол адам 1000 мамлекетте адамды окутуп коет. Ким билет ошол адам тынчыгат. Ким билет кыяматта ошол адам куткарат сизди. Атасы шундай болду, балдарым өзгөр. Шундай адабий сүйлөйт, шундай сүйлөйт. Көп нерселер айт, балам. Көкүрөк таза болмойнчо адам оңбойт жашоодо деп.